Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге юго востокто жайгашкан жаңы домдон сатыла турган эки комнаталуу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Студийный болгон эки комнаталуу квартира, туугандар, экинчи кабатта жайгашкан, техпаспорту бар. Менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Мен турган жер юго восток. Шаар тараптан келген болсоңуздар, мына бул жакта ОГП, медфак менен мына бул РДМ мечитине жетпей, сол тарапта домду көрө аласыздар, туугандар. Локациясы негизи жакшы, сонун жерде, туугандар. Мына домдун алдына да келдим, охрана, ворота бар, кирип келе бересиздер. Мына ушул подъездге кирип, экинчи кабатка чыксаңыздар, сатылуучу жанагы студийный болгон эки комнаталуу квартирабыз жайгашкан. Бул домдун алды, туугандар. Баардык условиялар бар экен. Мага лично домдун алды жакты, туугандар. Бул домдун адресин түшүндүңүздөр, а? Медфакка, ОшТУга, ОГПге өтө жакын жерде, пешком эле барып келип тура бересиздер. Билишимче, түрктөр салып берген Ак Буура аталышындагы жаңы домдордун бири. Жакшы, сонун. Ак Бууранын эле бою, наркы өткө өтсөңүздөр эле Ак Буура болуп калат. ОшТУга, медфакка, жаныңыздарда ОГП бар, баардык жака пешком эле бара бересиздер, кудай буюрса. Туугандар, экинчи кабатка чыгасыздар, лифт бар, туугандар. Мына ушул квартира сатка чыгып аткан учуру, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, экинчи кабат, аянты 55 квадрат метр. Техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, айтпасам деле билесиздер. Лифт дагы иштейт. Бул биринчи бөлмөсү. Буюм тайымдарына келе турган болсок, ал жагын эми ээси менен сүйлөшөсүздөр, келишип калсаңыздар, калтырып деле кетет. Мына, туугандар, ОГП деле, мына чоң Исанов көчөсү деле ушул жерден көрүнүп турат экен. Жакшы, сонун, караңыздар, парковочный местолор дагы бар дегендей. Бул жака кеңири машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. Бул жак ошо Насырдин Исанов көчөсү, менимче, түшүндүңүздөр. Так, студийный болгон эки бөлмөлүү квартира, жакшылап эске алыңыздар, туугандар. Жарымы конок бөлмөсү, бул жак жарымы кухнясы болуп калат. Газ бар, вытяжка иштейт, баардыгы сонун. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Так, дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Так, бул ошондо экинчи бөлмөсү, спальный, отдельно эшиги бар экен, байкадыңыздарбы? Эми буюм тайымдарын калтырып кетсе, сиздерге эле жакшы, кийим кечегиңиздерди алып келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Жакшы салынган домдордун бири, көпчүлүгүнө эле жагат. Бул домдон негизи анча мынча квартира сатка чыга бербейт, андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар дагы, кудай буюрса, жакшы болот. Так, дагы эмне маалымат берейин? Болду окшойт, а? Азыр жүрүңүздөр, эми сиздерге санузелин көргөзөйүн, анан чыгып, сатылуучу квартиранын баасын айтайын. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Ипотека жолу менен болобу, болбойбу, сурабапмын, ал жагын ээсине чалып, өзүңүздөр айтып көрөсүздөр. Анан, туугандар, кимиңиздердин мына бир комнаталуу квартираңыздар болсо, алмашуу жолдору дагы бар экен, ошону ээси айтып кой деди. ПСОбу же жаңы домдобу же эски домдобу, айырмасы жок, бир комнаталуу квартираңыздар болсо, акчасын келишип алмашып алсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Так, бул санузели, мына көрдүңүздөрбү, өтө сонун, баардыгы жакшы. Квартиранын баасы, туугандар, 57 000 доллар, болушу 57 000 доллар экен. Баарыңыздарга ийгилик.